Саламатсыздарбы, урматтуу Пригород жалпы билим берүү орто мектебинин эмгек жамааты жана окуучулары! Баардыгыңыздарды окуу жылыбыздын экинчи чейрегинин башталышы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Баардыгыбызга белгилүү болгондой эле, 11-ноябрда кыргыз тили жана адабияты боюнча үчүнчү класстан баштап 11-класска чейинки окуучулар арасында мектеп олимпиадасы болуп өттү. Бул иш чарага ар бир класстын окуучулары активдүү катышып беришти. Бул окуучулардын ата энелерине жана өзүлөрүнө мектеп жамааты терең ыраазычылык билдирет. Олимпиадага катышкан окуучулар билимин тест түрүндө сынап көрүштү. Албетте, мыкты жыйынтык көрсөткөн окуучулар бар. Алар атайын даярдалган мектептин ардак баракчаларына ээ болушту. Алардын атын атай турган болсок, окутуу орус тилинде жүргүзүлгөн үчүнчү класстар арасында биринчи орунга Газбекова Элиза, экинчи орунга Эркебаева Айназик, экинчи орунга Халмитова Арузат, үчүнчү орунга Арстанбекова Айназик ээ болду. Окутуу орус тилинде жүргүзүлгөн төртүнчү класстар арасында биринчи орунга Азаматов Ариет, экинчи орунга Алымкулова Кызжибек, үчүнчү орунга Чоробаева Анжелика ээ болду. Бешинчи класстар арасында экинчи орунга Эргешбаева Айсалкын, үчүнчү орунга Эргешбаева Аяна ээ болду. Окутуу орус тилинде жүргүзүлгөн бешинчи класстар арасында биринчи орунга Файзуллаева Зарина ээ болду. Алтынчы класстар арасында үчүнчү орунга Саматов Шерзат ээ болду. Окутуу орус тилинде жүргүзүлгөн алтынчы класстар арасында экинчи орунга Алмазбекова Ширин, үчүнчү орунга Чуноева Луиза ээ болду. Сегизинчи класстар арасында экинчи орунга Кайыпова Аяна, үчүнчү орунга Токторбаева Аяна, үчүнчү орунга Шаймерденова Айдана ээ болду. Тогузунчу класстар арасында экинчи орунга Замирбек уулу Мухаммед, үчүнчү орунга Исмантаева Алтынай, үчүнчү орунга Тайырбекова Нурзат ээ болду. Окутуу орус тилинде жүргүзүлгөн тогузунчу класстар арасында экинчи орунга Мурзалиева Акбуура ээ болду. 10-класстар арасында биринчи орунга Маратбек кызы Аида, биринчи орунга Мухаммедсалиева Милана, экинчи орунга Букабаева Салтанат ээ болду. 11-класстар арасында экинчи орунга Бакытбекова Бегимай, үчүнчү орунга Алтынбек кызы Нургүл ээ болду. Окутуу орус тилинде жүргүзүлгөн 11-класстар арасында биринчи орунга Тынымбекова Сапаргүл, экинчи орунга Алиев Азиз ээ болду. Кымбаттуу окуучулар, сыйлыгыңар кут болсун! Баардыгыңарга бекем ден соолук, узун өмүр жана окуудагы ийгиликтерди каалайбыз. Кыргыз тили жана адабияты усулдук бирикмеси.